Құрметті урматтуу туугандар, bir қол болсачы. Бүгүнкү концертке, бүгүнкү жакшылыкка, бүгүнкү тойго мерген турган ырчы келбейт. Азыр болсо Сакадай бою Саралтын сандык менен бир алтын ырчы буудул обончу, боордескен борончу, дүркүрөң кочалар менен борончу айгебизди Чакырбайга ушар эттик. Борончу айге келиңиз. Assalamu alaikum, Gürtüganlar, Cevdeşler, sizler de konsertke gelip ekensizler. Pangal oldum janatam. Bирок konsertke көптөн бери келбегениңердин, келбей жүргөнүңөрдүн белгиси мындай. Бияктан таланттар чыгып атканы кол чапканыңардан эле байкаса болот да. Азыр мен чыкканда мага ылайыкташтырып эле чапканга окшойт да. Же түгөн сайылып деп атасыңар. Юттугамыз айгаттагандар. Өзүбүздүн бала экендер кол чаап койсоңор кичине. Жерге караганда оштуктарга турат болчу. Оштуктар сурап атат, каяктасың дейт, жумгалдамын, саякмын. Саяктар өстүрүп атат десем, жана Тынар айтат, сен өстүрбөй эле басып аткан го деп. Кебетен карачы деп. Өстүрсө кичине чоңойот элем го деп. Мен эми бүгүн бир туугандарым келип калган экен дегенден, кайсы жерге барсам ошол жака тийише бермей адатым бар да, таарыктап таласка барсам таластыктарга тийишем, ошко барсам оштуктарга тийишем. Кече бир ай мурда Ошко концерт коюп барганда айттым. Дайыма оштук туугандар силерге тийише берет экенмин. Ошон үчүн мен эми өзүм жердештерим жөнүндө бир анекдот айтып берейин деп. Как раз мен жердештерим келип калды. Үчөө сүйлөшүп турат дейт. Бирөө бирөөсүнөн сурап калыптыр. Sen söylеген sözüne karaganda talastansın go dese belki kaydan bil. Atırı jatırı деп atasın dese, o talastanmın dep. Sen özün oştonsun go, seni men hem деп atasın dese, o oştonmун деп туран. Үчүнчүсү un чыкпай турат экен да. Мына un чыкпай турган сен нарындансың го десе белгиси таң калып. Мен эчтекеде un чыкпай турсам мен нарындык экенин кайдан билем десе белгиси. Костюмду шымданып алыпсың, ошондон байкап калдым деп. Soğuk yerden yaşayız demiştir. Çımgalda kar azıp dizedi. Şönçü gece hoş karganda ayttım. Şütü aytsam gülüşet. Men ayttım gülböyle koyula dedim. Sizlerge gaz vermese jakında paltonu şımdan kılasınız. Бирок soğuk жерде жүргөн катары мындай бир кеңешибизди айтып коелу, пальтону шымдан алгыла, себеп тизеңер üşüйөт. Биз soğuk жерде жүрүп, soğukка дайыма даярдык менен көнүп калганбыз да. Bizde çokay giyip durana, içik giyip alanan, içine mayka giyip alıp öptep duruyoruz mu? Bozadan içip alıp, kekilip koyup. Falan canlı yine jakşısalatken de koyup. Oşan üçün Oşko barganda ayttım. Soğuktan, kıştan kantip çıkasыңар, жолун айтып коелу, жумгалдык катары, soğuk жерде жашаган адам катары. Кантип чыгышыңар керек. Бир президенттен жакында сураганго, биздин президент аябай тамаша көйгөн. Таможный союзга кирсек жашообуз кандай болот десе, президент айтатмыш. Кандай болмок эле? А дегенде кичине кыйналасыңар, анан катуураак кыйналасыңар, анан көнүп кетесиңер дептир да. Ансыңарындай мен оштуктарга айтып атам, силер кыштан кантип чыгасыңар. А дегенде кичине үшүйсүңөр, анан катуураак үшүйсүңөр. Анан көнүп каласыңар, же ысыкка көнүп калган жаныңар өлүп каласыңар дедим да. Ансаңарда мына жердештер келген экенсиздер, кубанып сүйүнүп отурабыз. Эми бияга ушундай бир кайрымдуулук концерт коет элек жанагы азыр тапан чыккан Жылдыз Иним айтты. Эмнеге концерт десем, сахнада саяктар сайрайт деген концерт дейт анан. Мен бир туугандарым бар экен деп сиздер менен учурашып коелу деп келдик. Ушул өзүңүздөрдүн салымыңыздарды аябай келип отурганыңыздарга бир чети кубанып, дагы бир жолу мусулманчылыкта адам баласына өз негизи пенде соопчулук иштерин кылып жүргөн болсо, мына ошол дайыма өзүнүн ишине да жакшы болот дейт. Анан эми мындай бөөдө кырсыктан чыкаруусун деп дайыма тилек ниет кылат экенбиз. Мына ошондой бөөдө кырсыктан чыкаруу бололу. Бирок мен ушул баягы бир эки ооз сөз айткым келип атат. Кудай Таала ушул адамга кандай оору бериши мүмкүн, кандай тагдыр бериши мүмкүн, канча жаш бериши мүмкүн. Мисалы ал эми Аллага белгилүү экен. Biz keyde toyga barganda bilbey ele ayta berебиз го.
80'ge çıkan apasının toyuna varsa 90'ga çıkan basa kaytabız mı bitip? Apa 100'ge çıkınız, 120'ga çıkınız, 150'ge çıkınız böyle Kudayın işine ilgisi olası da. Oşent bir toyda oşent atsa bir gelin çağal. Ay özüңөр bakpagından keyin oğuzuna gelgen süyle vermegileci deyip ko. Nasağınday 100 yaşka çeyinkisi kalı olup kendagı 100'den aşığı kargo olup kalat kenda. Elestep göreli. 100'den aşık dele kalay vereli. Birok baykap görseňizler ayıldan misalı tügel sayda Taştöbödö 100'ge çıkkanlar azıraak ele bu. Jalgız oturat bu köçödö. Ana ötüp baratkanlar çakat. Ey bergelçi. Atın kim? Balançan. Kim bolasısın? Balançanın balası. Neganın balasısın da öyle suray öğret bu. Zerikti da hiç kim yok, özün klastaşları yok, özüyle 100'ge çıkkan. Kalganlar 80-90'da ketip kalgan. Kim menen süйлöşörün bilbeydi da. Zerigip kıynap oturuyor etken. Meyle mınday da ben tamaşa jol men aytып atpayım. Boltur. 120'ga çık, 150'ge çık dep kalo tilek aytып koyat ekенбиз. Aytып atpayım, kalo emes kargo olup kalaşı mümkün. Mına 100'ge çıksan, teң tutarın ketken bolsa, özüň жалгыз kalsan. 120'ga çıksan, baldarın ketip atsa, arka jaşogo, sen jaşap atsan. 130'ga çıksan, nevirelerin ketip atsa, sen dagı ele jürsöň. 150'ge çıkıp alsan, tügel saymen Taştöbönün ortasında jürsöň. Ara ötken bir ötkenleri maşine menen ötüp bura düştü, ölmöy koydu. Jöletip dep. Jeg titrese dele senden görüyle. Burgakçılık koza böyle şu sen aylanıp ötüyle. Şunu bir jaga çapsak toşuna jahan jaytты. Adam balasından nese göngön emes da. Çoçuyt da. Jamanlıktın nişandı. Jamanlıkka joruy başlayt eкен. Jebe nebere çöreler ketip al jaşap atsa dagы. Al türülüktün tozak olup kalat eкен. Hiç kim menen süйлöşe almasa, keyin iyiklerin bari kompüterleşip ketken bolsa, murdağı okuyany aytayın dese hiç kim düşünbes ağa. Neni aytып atat bulu? Kayсы zaman aytып atat dep tursa. Oşon üçin Allah'a belgilүү deyt. Kimge kança jaş beriş, kimge kanday bu jaşooda taqdir buyrup. Ana men oğru jönündө aytgım geldi. Bizde mintip aytabыз. Kırgızı şunu mintip aytatık bak. Oğruptur. Vay doktorga barбайсыңбы sen деле? Эми барабыз да колбошойт, апаларыбыз да барып ишине дарыланып келсең болот эле. Малды ким карайт деп жүрө бересиз го. Birinci baylık den soğuk da koz, bırak görse den soğuk olmaz ki. Birinci baylık akça baylık iken özü. Den soğuk giyinkisi iken da. Kaçan gerek bolup kalganda barabız da doktorga. Oşonda bul oğru maselesi da kандай bolot eкен. Allah özü oğruga buyruk beret deydi. Pendesine oğru gelip durup şu bir uçurda gelip özünü milletin aktarıp hayraket etken. Ne sebepten? Minto aytam. Özüңdün jakşı görgön, sen jakşı görgön nerseden oğrunu jiberip durup oşondan alыстатып özümü jakındatıp alam dedi. Oğruganda bardык nerse bir tiң bolup kalat dagы жатып kalabыз da çın niyetibиz menen o Kuday deybiz. Jakındadık da Kudayga. Oğrunu jiberip durup özüme jakındatıp alam dedi. Birok oşol oğrugan adam kançalık çın niyeti menen Allah'tan suransa deydi. Bul jaşooda günөөsүн geçirem dedi. Beyişke çıkış için pendemdi jakşı görgöndügüm için oğru jiberdim dedi. Buna oşol oğru özünü milletini atkarıp hayra beyişke çıga turgan bolgondo pendesinden yetip kalat eкен. Men oşonu neni aytgım geldi? Men uşul бүгүnkү махаббат карындашыбызга да ошондой Allah ошондой болгон түпкүлүгү, түбөлүктүүлүгү түз болгон жакшы bir бейиште орун болуп, баарыбызды бейиште орун боло тургандай bir жакшы күндү насип кылсын деп тилек кылам. Орун, ден соолук болсун. Рахмат. Мен жеңдештерим отургандан кийин бир аз баягы айыл жөнүндө айтып койгум келип атат. Негедир эми кийинки убактарда мындай мамилебиз бири-бирибизге өзгөрүп атпайбы? Учурашып алып сиздер менен бир аз сүйүнүп калдым. Илгери кандай эле бир туугандай болуп жашачу элек, бирдекебиз кем калса кошунаныкынан жөнөдүк да бар. Жаныбектикинен туз сурап келчи, баланчаныкынан чай сурап келчи, баланчаныкынан кант сурап келчи. Жумаштыкынан. Десе апаң жиберсе бар, узун кемпирдикинен кант сурап кел дейт биздин кошунабыз. Узун кемпирдикине барсаң, "Ой, чоң апа" деп кыйкырбасаң, апаң аркасынан келет. "Ай балам, не болду?" дейт. "Сизге келдим эле" десем,
апабыз айтат, мен тиги Ташыныкынан кант жок, кантка кеттим эле дейт. Десе, кант сурап келгенсиң деп, не деп айтат эле, өзү кант жок, бирөөдөн сурап жүрсө деп, не деп айтат билбей, туз барбы дейсиң го. Şimdi birden kap geçiş gerek de. Abam bari ertesi günde de kayda jönödü. Anan abam kanday ынтымакта жашайт деп. Ал кишиникинен туз аласың, Ташыныкынан кант аласың, Шакындыкынан тиги неме алып келесиң. Алтын тиштикинен хрустальный неме аласың. Алтын тиштикинен хрустальный идиш алтын тиштери бар да, билесиң. Магазин иштелет да. Алтындан хрустальный айнек идишин алып келесиң, бир-эки чынысы менен. Кечинде конок келет, ошолорду алып кел дейт. Барын чогултуп алып келип, дасторконду бирөөсүнөн казанды мадам бектигинен алып келесиң. Барын алып келип үйгө коюп, кечинде конок келет деп күтүп атса, конок баягы эле өздөрү келет. Ошол эле казан берген, чыны берген, узун кемпир, алтын тиш бүт өздөрү эле келет. Кайра чогулуп отуруп алып, чай ичип сүйлөшөсүң. Бул бир тууганчылык да, жакын отуруп мындай чай ичип, бир жакшы эмен. Анан бүткөнчө өздөрү айтып отурушат. Казан берген киши эшиктен кирип эле, казан кандай? Жакшы экен деп өзү эле тамак жасап кетти. Аралашып элечи. Чай ичип бүткөнчө алтын тиш улам хрустальды карап турат. Сындырба, абайлагыл, сындырба. Чыны да ошондуктур. Аны да сындырбай ичишиң керек. Алтындай чынын ичип тиги көтөрсөң түбүнө АТ деп өзү жазып койгон. Алтын тишти кыскартып жазып койгон. Чынынын түбүндө АТсы көрүнүп калат мындай. Кийин бүткөндөн кийин ар ким өзүнүкүн жыйнап кетет. Идиш аякты тигин салып кетет, казан берген апам ичине дагы момбосуйун салып берет ушундай. Карачы кандай ынтымакта жашайт элек, биздин учур өзү негизи башкача болчу да. Мына кечээ күнү майрам өттү, 23 февраль биздин майрамыбыз. Биздин учурда өзгөчө тосчулук бар, сүйүнүп, кубанып. Мен билем ушу классташтардан биз 6 болчубуз, кыздарыбыз бир 16 ушундай көп болчу. Анан 23 февраль келип калса сүйүнөт элек. Кыздарыбыз көп, бизге аябай чоң подарка берет. Жылтырак оролгон, ичинде тройной одеколон, бир основной ошол болчу да. Тройной одеколон жыты бир ушундай 23 февраль дегендей сезип турат эле. Ичинде тетрадь, карандаш бүт сонун нерселер берилет. Алтоос көтөрүп алып сүйүнүп анан алып кетебиз. 8 март келгенде настроение өчүп калат. Азыркыдай ол ой коем тигинде мындай болсо уят го деп отурбайт. 30 тыйындан же 40 тыйындан берип коет. Чогулта келсек бир 3 сом 50 тыйынбы, 4 сом болуп калды. Эми коем уят. Кыздар бизге жакшы подарка алып бергенден кийин чаектен барып алып келели деп чаекке бардык. Биринчи жолу центрга келип атсак. Кайра центрга келе бермек беле, кел сүрөткө түшөбүз деп сүрөткө түштүк. Чогулткан акчанын эсебинен. Лимонад жакшы эмеспи ал кезде? Лимонад иштейт, самопал эмес азыркыдай. Пиряшки жедик, кийин карасак 1 сом 50 тыйын алып калдык. Айлажам эмне кылабыз? Кыздарга подарка алалы дедик дагы. Алсак бирден карандаш, бирден тетрадь, бирден өчүргүч келип калды. Бир пакетке салып алып жөнөп калдык. Кирсек классташтарыбыз колун койгон, сыйынып, аябай чоң подарка берчү деп бүтүп атат. Бир эле пакет келген, уялып кире албай турабыз класска келип. Жошураак бирөөсү бар, ошонун колуна кармап туруп, класстын эшигин ачып түндүк киргизилдик. Өзүбүз түтүп турабыз. Тиги баш дегеңдеп кирсе эле ушинтип отурат да кыздар. Эмне деп айтарын билбей уялып, кыздар жакты карап туруп, мен алгыла. Качты. Ал качканда биз качтык, айылдан качып чыгып, ташты өнөгөсүнө уруп кетип атабыз. Как будто бизди аркабыздан бирөө кубалап кетчү. 10 күн келбей койдук сабак. Тигилер ыйлап эптеп өзүнө келишек. Кыздарга ылайыктуу подарка дегенди түшүнчү эмес экенбиз. Азыр 3 класс окуган балам кыздарга ылайыктуу подарка тапшырышың керек. Эмне берет элең десем, мягкий игрушка беришиң керек деп акылы жетет экен булар. Биздин учурда китеп мода болчу. Мен китеп берген классташыма, классташ кызыма. Кийин ойлонуп көрсөм, ошо китептин сыртында айыл чарба шаймандары деген жазуу бар. Андан көрө эле эс-буту номер 26 деп жазып койсом болмок экен. Чаек деп аркасында. Ошо жактан окутуп. Келечекте тракторист болуп кетти. Бала кезде, эми жетештер көрүп кичине бирсида баягы айылды эстеп кетип атпаймынбы? Азыр мына кыздарга барганда азыр шаар барып эле телефон аркылуу таанышып алат го. Биздин учурда кыздарды ишке чакырыш кандай кыйын эле. Бияка бир ырдап өтөсүң, бияка бир ырдап өтөсүң. Иш кылсаң апам билип калат дейт да.
O karındaş da olur deysin. Gökçe çeyin çıkpay koysa, apası uruşup çıkarmay koysa, taң atып жырдап чыгып кетесиң. Балким ошондон ырчы болуп калдык, билбейм. Bir түн ортосунда чыгат го, ата-энесин жап кирип койгонан. Ошондо дагы биз учурунда 3 жыл, 4 жыл сүйлөшүп жүрүп үйлөнчүбүз десек таң калат азыркылар. А бирок ойлонуп көрсөң, чынында эмне болуп ошончо көпкө чейин сүйлөшүп десек көрсө, алыс жүрчү экенбиз да, жүрүп алганыбыз мененчи. Мына азыр ушунчалык алыстыкта турчу кыздар. Решетканын ар жагында турат го. Кечинде чыкканда ошо решетканын ар жагында турса дагы бетиң кызарып, неудобно болуп кетесиң, уялып коруп. Жакшы көрөсүң да. Сөз таппай калып, эмне деп айтаар билбей. Салмоордуку жайлоого качан чыгат экен деп коесуң. Салмоор жайлоого чыккан ага эмне керек болот? Билбейм, сен макул деп кетип кой. Сөз таппай. Жакшы көргөндө эмне деп айтышты билбей калачы. Өзүңдү жоготуп коесуң го. Бизде бир жакшы учур болчу да, биздин учур. Ошон үчүн бир сыйра балалык кез. Thank you. Спасибо. Мен биякта көпчүлүк экен. Келип таланттар куттуктайбыз деп аткан анан. Мен биринчи болсам 1,5 саатта кетмей ататым бар, өзгөнүп болгон мына. Биякта көпчүлүк экен, таарынбайсыздар. Ана алтында болгон кыздар. Биякта ырым кылып кое болчу. Светтин акчасын берегетиңиз дейт болчу. Мен бир кыска кетер аяк. Тойдо тамада болуп каласыз го. Тойдо тамада болуп калып элекке чакырайын деп атсам, шорпоп келип калган экен анан. Эми кайра тамак жибериңиздер, эми убара кылбай эле коеюн сиздерди. Сиздер тамак ичип атканда мен ырдап турайын деп ырдап атсам эле, орточу инден бир апа туруп эле мени карап, "Ай бала, бергенчи" деди анан. Ырдап аткандан кийин бара албайм да. Тем более фонограмма болсо каттым барайын. Алыстан мындай баш ийкеп койдум да, азыр дегендей кылып жана. "Бас бер" деди анан. Бир бүлөт ырдап бүткөндөн кийин коюп уятты анан жанына баспап. "Апа, эмне болду?" десем мени карап, "Ай, кашык алып келип коюп ырдачы" дейт. Ошо кашык жетпей калды бирок кишиге анан. Бирөөнү жумшап коеюн деп эки жакты карасам, бошонаак эле мен экенмин да. Эч нерсе кылбай ырдап жүрөт экенмин да. Ушуну жумшап коеюн деген го. Ана экинчи куплет башталып кетет, мен кашыкка кетип калмакмын. Экинчи куплетти баштап калсам, ачуусу келди окшойт. Мен жаныма келип, "Кашык алып кел" десем, шаңкылдап ырдайт, өлүм көрөйүн деп алып кетип калды. Рахмат сиздерге. Жакшы турумуздар. Сагындык сиздерди, Зербешке концертке келип турмун. Азыр эми рахмат. Бияктан чүйдөн келин алган го бирөө. Ата-энеңге жүгүнүп койду эчтенге. А бизде болсо көл жергесинде эме башка экен, сал. Мындай ыраазы болосуң, 70-80ге чыккан апаларыбыз да өздөрүнүн улуураак көрсө, сөз жүгүнүп турат экен. Биз жака дагы жумгалга бир көлдүк келин келип калган экен. Барсам жүгүнүп эле шашып кетип мен да жүгүнүп калдым. Ошо ойдон жүгүнүп турабыз го. Жакшы да. Азыр эми көпчүлүгү бирде 80%, 90% таштөөлүктөр турбайбы? Атагандар. Анан түгөн сайлыктардан көз чыгып коелу. Баатыр деген бар. Жакшы билесиңер, ырдап жүрөт ке Баатыр. Болса. Түгөн сайлыктардын атынан мен анан Баатыр.